Деген чынагым деген ырыбызды уккан эмес. Азыр сразу ойноп кеткенине, сразу ойноп кеткен. Мен эми кандай болот десем, бир укту, уже ойноп кетти. Рахмат. Бизди Сен- коштоп, сага өтө биздин чоң ырларыбызды, ийгилик. Биздин тартып аткан ушул кубанычтын өмүрүн берсин, көп жашасын, бала чакасы менен небере чеберелерди көрүп, бир жакшы жакшы турмуштарды кечирип, аман эсен болсун. Рахмат. Ушинтип бизге окшогон эжелерин ырдатып жүрө берсин. Баарыңыздарга жакшылык каалайм. Чынында бул кубанычты бир тубасак музыкант деген туура айтылган. Себеби дегенде, кайсыл ырды өмүрүндө кулагында угуп көрбөгөндөрдү бир укканда ойноп кетти. Ойноп кетет. Чыныгы. Ошондо дагы жана айтып атпадымбы, авторго караганда өзүнүн чыгарган обонун жеткиликтүү ойной албаган музыканттар көп. Музыкант чыгарып коет, бирок жакшы ойной албайт, ырдай албайт. Аябай. Мына, чындыгында, мына туура, мен Кубанычты тынбай ушу Фейсбуктан, тынбай Ютубтардан көрүп жүрчү элем. Мынакей, эми накта өзүнө жолугуп, өзү менен ырдап отурабыз. Рахмат, Кубаныч, сага чоң рахмат. Силерге чоң рахмат. Акчасын.